Пенсионер Дилдахан Жолдошова 69 жашта. 5 жылдан бери буту бүгүлбөй, олтурганда жана басканда кыйналып келет. Саламаттыгына кам көрүү үчүн Манас районунун жайылган айылынан Талас шаарына келип дарыланууда. Өзүнүн абалын аз кыймылдуулук менен түшүндүрөт. Bayağı cügürt türgünde bilinçe mesele. Hazırında oturup kalganda bayar bilini vardır. Anın üstüne yaş ötkün sayında şunday kımılsız oturgandığın payda olduğu deyip oylayım öz. Butum orup taza bunu bir butum var bir şey lüktör beytte bastır baytta. Şerge gel kişideye salıp ketkende yaş bu koldordun alıp bu vreme paydalanıp anca mınca fizkultura kılıp. Anan üstüne bir yakında kişinde derleri var, derli dermeyi koşumca olup. Анан ошол жерден кичине сал кыймыл жакшы болгон анан тополоңдоп үйгө кетебиз. Биринчи баштан баштайбыз. Баштан баштайбыз. Бул оорукана карылардын саламаттыгын чыңдайт. Бир гана дары-дармек менен сакайтпайт. Атайын көнүгүүлөрдү жасатат. Тагырагы энелер чогулуп, күнүнө 1 саат көнүгүү жасап, дене бойлорун кыймылга келтиришет. Адамда кыймыл болбосо жүрөк кан тамыр, кан басымы аз кандуулук, ашыкча салмак жана башка оорулар пайда болот дейт дарыгерлер. Eğer kan tamırları içkirgen bolso, alar arkulu kan aylanu sisteması buzulgan bolso, demek kislorodnoy голодание болурет да жылдан жылга асая берет. Анан инсульт, инфаркт, кыймылсыздолукка алып келет. Анан тышкары стенокардия оорусу бар, гипертония оорусу бар, кан басымы азыр 80% кан басым оорусу жада калса кар эмес, жаштарда көп болот бай. Анткени толуктугу аз кыймылдуулуктан көбүнчө машинада жашат. Толук адамда деле кан тамырлар ичкирет да. Талдыбулак айылынын тургуну Өкөн Чоюнбаева 85 жашта. Буттары сыздап ооруткандыктан улам машыгуу залына келинин ээрчип келген. Башында кыйналган. Азыр болсо апа келинин жардамы менен буттарын жана дене боюн чыңап, күн сайын калтырбай машыгат. 2 аптадан бери баскан турган оңолуп, кыймылы жакшырды. Мурун эле ооруп жүрсө да, бутум баса албай. Таптысы мындай эшке чыга албай эле минтип калды. Төлүп эле. 2 күндөн кийин эле бутум жакшы болуп калды. Анан бутум түйүлүп караңгыда уктатчу эмес. Бутум жакшы, белим жакшы. Анан жана бел келиндер эмнеди кылса, ошону эле кыла берем. Минтем, тепкилесе тепкилейм. Азыр жакшы, өзүм басып келем. Мага деле жан керек да, өлгөнчө. Карылыкта күчөгөн оорулар Гүлжамал Энкилбаеваны дагы кыйнап келген. Бирок айым үйдө олтурбай, дени сак болуу үчүн залга жазылып, машыга баштаган. 3 айдан бери аракет кылып олтуруп 20 кг салмак таштаган. Учурда барскан менен дөңгөлөк турат. Кез келгенде колуна мээлей кийип, мушкерликте өзүн сынайт. Кыймылым жакшы. Мурун бир аз бассам эле дем ала албай адыш көрүчүм, адышкам калды. Азыр Кудайга шүгүрмүн да. Ден соолугуң керек болсо, спорт менен машыгыш керек экен. Мен баарына эле айтат элем да, ар бир жерде ушундай спорт зал болсо, барышса эч кандай спорттун уяты жок. Айтышып калат, о, бул жеңимдер спортсмен да деп кийишип калышат. Ден соолук кимге керек болсо, ошол спорт бара берсин деп мен келем. 1, 2, 1, 2. Элеттик апаларды сергек болууга Талдыбулак айылынын тургуну Кубанычбек Жаманкулов үйрөтүп жатат. Машыктыруучу күнүгө 3 саат убактысын апаларга бөлөт. Кыймылдын натыйжасында айымдардын саламаттыгы жакшырганын байкаган машыктыруучу дары-дармектен спортко өтүүгө чакырат. Мен кайрылат элем депутаттарга. Аптеканы жоюп, бир-эки аптеканы жоюп, ушуларды кылсак, ушуларды кылсак, биз буларга өмүр беребиз. Анан жана айтты көттү го 85-деги апа. Картайганда оорубай, сыктабай, кыйналбай, небереге кор болбой картайсак дейт да. Мына ошого чоң салым кошо турган ошол. Муну любой физрук эле кылып коёт. Мен депутаттарга кайрылат элем, ушундай закон кылып берсе. Таңкы саат 7:00. Бул убакта Талас шаарынын тургуну Машакбай Рахманкулов күн сайын Борбордук стадионду көздөй бет алат. Сергек жашоого умтулган шаар тургуну 69 жашта. Ардактуу эс алууга чыккандан бери спорт менен машыгып, чуркайт, велосипед тебет жана узак аралыкка басат. Ага колундагы Скандинавия таягы жардам берет. Телефондон радио тыңшап, музыканын ыргагы менен басат.
Дайым эртең менен 7-ден 9-ка чейин Миң кыял деген радио бар да. Анан ошолор аябай мындай көңүл ачуучу жакшы программа алып барышат. Анан басып жатканда кээде ошолордун берген музыкасын ыргагына карап, басканды ошонун ыргагына келтирем. Анан кээде орто темптеги ыр берип калат, орто темптеги тип жай басып. Ал дагы аябай тип басканыңыздын көркүн ачат да музыка менен. Басканда өзүнчө бир рахат. Бүрсөм өмүр өткөнчө колдон келишинче ушинтип кыймыл аракетте сергек жашоо өмүр сүрсөм деген тилегим оюм бар. Сергек жашоого умтулган Машакбай Рахманкулов тамак ашка дагы өзгөчө көңүл бурат. Стадионду 9-10 жолу айланып, көнүгүүлөрдү жасап бүткөн соң ушул эле аймактагы булак суусуна жөнөйт. Желим бөтөлкөгө булак суусунан толтуруп алып, үйүнө алып барып ичет. Булактын суу составы аябай жакшы да. Муну кайнатпай ичсе пайдасы көбүрөөк. Кайнатса ичиндеги составында кээ бир минералдар азайып калат, а кайнатпай ичсе аябай жакшы. Бирок чай пай, кофе ичкенге айлоо кайнатып ичесиң да. Үйдө 20 литрлик анан бул 5 литрлик чоң канистрим бар. Үйдө суу төрүп калса сууга атай келем. Үйдө крандагы сууну эме техникалык сууну иди шайка эле пайдаланабыз да, ичкенге бир да пайдаланбайбыз. Ушака аябай көнүп калдык. Сергек аталар күнүнө 2-3 саат убактыларын ушул жерде өткөрүшөт. Булардын ичинен өзгөчө көнүгүүлөрдү жасаган Кенжебек Саткынбаев 79 жашта. Карлыкка моюн сунбаган шаар тургуну өз курагынан жаш көрүнөт. Кыймылы дагы чапчаң. Анан дагы тизесин бүкпөй ийилип, жерден ачкычты тиштебеңмей жайы бар. Кыйналбайм деле. Эгер күндө мемет бирсем, бир эле ылдый болуп эле алып кете берем. Эңке эле алып кетем да мемен. Ачкыч болобу, кагаз болобу, акча болобу алып кетем. Акчаны баталасың да. Кенжебек Саткынбаев узак аралыкка да басат. Сергек жашоого умтула баштагандан бери өзүн жакшы сезип калган. Адам баарын кылат. Кылбайбыз да, жалкообуз. Кылса баарын баары болот да. Биз эле озорсо өтүп мунгудай баскан эң жакшы да бул. Эч кимге кор болбойсуң да. Үйдө бала чыкканга да бала ата да тур дегенче алдан мурун мен туруп кетип калсам карашып калбай берет. Кечеге канчага келдиңиз дейт. Анан мен канча деп айтасыз? Ушу 65, 70ке барайын деп калсам ии деп коем. 80ге барам, али кери билбейт балдар. Дарыгерлер саламаттыкка туура кам көрүү үчүн бир жерде көп олтура бербей, узак аралыкка басуунун пайдасын эскертишет. Анан дагы тамак ашка дагы маани берип, көчөдө сатылган тест атымдардан баш тартууга чакырышат. Адам баласы сатылма оокат жебеш керек. Сатылма, кетчуп, майонез, йогурт, сгущенка, кола, фанта, спрайт, лимонад, шаурма, гамбургер, крылышка дегендерди или мен сөз менен surgery foods деп коет америкалыктар. Мусорная еда деп. Ушу адам ушу эки негизи эки шартты карманса эле болду. Таттын тамактайын жеш керек, сатылма оокат жебеш керек. Анан күнүгө 15 000 кадам жасаш керек, жок дегенде. Адам дагы өзүнүн табигатына жараша жашабаса эле ооруй берет. Адам коомдук жаныбар, адам бир күндө 30-40 киши менен учурашып, саламдашып, өзүнүн бугун айтып кенен дегенден сүйлөш керек. Өзүнүн бугун айтпаса эле адам давление боло берет. Түндө тынч укташ керек. Эгерде адам түндө уктабаса эле бүттү язва деген оорулар пайда болот. Кечинде саат 9:30 чарчап, ондо жуп-жуп болуп уктап калыш керек. Бүгүнкү күндө сергек жашоону үйрөнүүгө кенен мүмкүнчүлүктөр бар. Бишкек шаарынын тургуну Шайыр Урстемова айымдарга ден сак болуунун социалдык желелер аркылуу онлайн түрүндө үйрөтөт. Жакында 9-чу ирет марафон өткөрүп, айымдарды ар кандай көнүгүүлөрдү жасоого чакырат. Көптөгөн айымдар жакшы результаттарды алышты, жакшы салмак ташташты, кандай тамактаныш керек, кайсы тамактар организмге зыян, кайсы тамактар организмге пайдалуу, ошолордун баарын билип алышты. Андан башка дагы аялдарга пайдалуу көптөгөн кеңештерди берем түз эфир аркылуу. Кудайга шүгүр, Кыргызстанда айымдарга жагып атат, катышкандар көп. Дени сак болуу үчүн кыймыл аракетти күчөтүү керек. Ак халат жандардын, спортчулардын жана машыктыруучулардын айтымында сергек болууга эч качан кеч эмес. Болгону максат коюп, аракеттенүү керек. 1 2 3 4